Бүгүн Кыргызстан боюнча жергиликтүү кеңештерге шайлоо өтүп жатат. Боршайкомдун 14:00гө берген маалыматында шайлоочулардын 14% гана келген. Жарандар өздөрүнүн шайлоо укугунан колдонуштубу, алар бүгүнкү шайлоого барыштыбы, жокпу, чогуу сурап көрөлү. Сиз Медиа Хабты көрүп жатасыз, биз менен бирге болуңуз. Шайлоого бардыңызбы? Жок, барган жокмун. Эмнеге? Бошобой калдым просто, мен жумуш. А негизи дайыма эле барасызбы? Мен постоянно, ооба, салчумун, дайыма салчумун. Просто бүгүн бошобой калдым, ооруп жаттым просто мен. Шайлоого бардыңызбы? Жок. Эмнеге? Убакыт жок. Шайлоого бардыңызбы? Ооба, эртең менен. Шайладыңызбы? Ооба. Ал жактан бир өзгөрүүлөрдү байкадыңызбы? Эми как всегда эле, по моему, элдер кичине азыраак болчу да эртең менен, может, түштөн кийин көбүрөөк келди. Шайлоого бардыңызбы? Жок. Барган жоксузбу? Эмнеге? Убакыт болгон жок. Убакыт болгон жокпу? А негизи мындай кызыгып, өзүңүздүн жарандык немеңизди аткарам Ооба, деп барыш керек. ойлодуңузбу? Барыш керекпи? Барыш керек обязательно. Шайлоого бардыңарбы? Жок. Барган жоксуңарбы? Катышкан жоксуңарбы?